Үйүңүздө жейлбей карайып кеткен банан болсо ыргытканга шашпаңыз. Азыр сиздерге балдарга эң пайдалуу болгон кекстин жасалуу жолу менен бөлүшөм. Барыңыздарга салам, менин YouTube каналыма кош келдиңиздер. Менин каналыма катталып лайк басканды унутпаңыз. Бизге керектүү азыктар бул банан, жумуртка, сливочное масло, сахар, un, разрыхлитель керектелет. Сливочное маслоны 72%ке дагы алмаштырсаңыздар болот. Биринчи эле жумурткабызга сахарды кошуп, венчик менен жакшылап сахар эригенге чейин чалып алабыз. Эгер сиздерде миксер болсо, будан да жакшы болот. Андан кийин эриген сливочное маслобузду кошуп, түбүнөн бери жакшылап аралаштырып чыгабыз. Алдын ала электен өткөн разрыхлитель менен унду кошуп, жакшылап бир келки кылып аралаштырасыздар, комочек жок болгонго чейин. Эми бананды жакшылап вилканын жардамы менен эзип алабыз дагы, аны тестабызга кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Тестабыз даяр. Эми болсо бизге ушундай кекске арналган формалар керектелет. Эгер сизде мындай форма жок болсо, үйдөгү башка формаларга деле бышырсаңыздар болот. Бардык формаларга көз өлчөм менен куясыздар, көп кылып толтурбайсыздар, анткени бул дагы көтөрүлүп бышат. Менде кекске арналган форма аз болгондуктан ушундай дагы чоң кекстин формасына куюп койдум. Эми болсо мен өз духовкамда 160 градуста майда кекстерди 30-35 мүнөт, ал эми чоңун 50 минутага бышырып алдым. Сиз сөзсүз өз духовкаңызга карайсыз. Жакшылап муздагандан кийин формадан алып чыгабыз. Үйдө сахарная пудра же болбосо башка дагы посыпкалар болсо үстүн коздоп койсоңуздар болот. Мен бул жерге какаону сепип койдум. Мына биздин кексибиз да бышып даяр болду. Эмне кара болуп калды деп коркпоңуздар, анткени банан духовкага салып бышкандан кийин ушундай кара күрөң түстү берет. Ал эми даамына сөз жок, балдарыңыз талашып жеп алат, анткени бышып жатканда эле уже комнатанын ичи банан жыттанып, балдарыңыз сөзсүз талашып жеп алат. Сөзсүз жеп көрүңүздөр, вид анча болбогону менен даамы аябай сонун болот. Банан жыттанып, жегенде оозго салса эрийт. Сөз жасап көрүңүздөр. Ал эми менин каналыма катталып лайк басканды унутпаңыздар. Менин YouTube каналымда эч бир кондитер айтпаган рецепттер жана ошондой эле пайдалуу кеңештерди таба аласыз.